Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар. Ак жазы жөндүү болгон ушул сласка породадагы өспүрүм чыгат экен. 2 жаштан өтүп аткан өспүрүм дейт, туугандар. Азыр Адылдан маалыматтарын алып беребиз, туугандар. Жаныбар. Темир көк түстөгү өспүрүм, маалыматын азыр Адылдан тактайлы, туугандар. Адыл сласка өспүрүмүнүн маалыматын береми. Маалыматы, ака, жашы 2,5 жаш. Атасы дагы, энеси дагы сласка. Бул Кыргызстанга келип туулган, ака. Кыргызстанда. Атасы дагы Кыргызстанда. Азыр бар, э, атасы дагы? Бар. Кызыккан адамдар боло турган болсо, ошо хозяин, прямой хозяин менен сүйлөштүрүп жанагы. Ден соолуктар кандай бунун? Ден соолук, ичип жеши, аке, гарантия. Минги болгон, болбогонбу? Таптаза. Минги болбогон. Биз минбедик, аке. Бул кичинесинде бир минилген экен. Кичинесинде буну о Жаныбар. Азыркысы азыр минги эмес экен да, э? Азыр минги эмес. Бою Жакшы өспүрүм издегендер болсо, аке, мынакей. Минип, үйрөтүп, жакшы тарбиялоо болот, аке. Бою канча бар? Боюндан сурап коеюнчу. 02 деген таброз бар экен, туугандар. Арткы санында. Бою канча бар, Адыл? Бою 1,65 плюс минус. Ары бери бастырып көрсөтөлү, туугандар. Өспүрүм, эми кудай буюрса, жакшы экен, туугандар, мүчө башы, алдаты. Жакшылап бир көрсөтүп көргүлө, туугандар. Айт. Ары бери басканын, кыймылдаганын көрсөтүп, туугандар. Андан кийин баасын дагы сурайлы. Дареги, туугандар, Ак Сарай району, Кербен шаарында турат. Машалла, буту колуна, ден соолугуна жооп деп ээзи азыр айтып өттү. Буюрса, баасын сурайлы, баасына доставкаларды сурап берели буюрса. Адыл, баасын айт эми, баасы канча болот? Баасы, аке, 5000 доллар. 5000 доллар, э? Жолдор бар, ака. Кеми болот буюрса. Кеми болот, ака. Доставкачы? Арзан, ака. Доставка барбы? Доставка, ака, бар, коңшу өлкөлөргө дагы. Кудай каалап турса, доставканы кылып беребиз. Буттары таза экен, туугандар. Доставкалар бар экен. Кимге жакса, туугандар, байланышка чыга бересиңер, анда эмесе. Биз номерлерди жазып калтырабыз ушул. Өтө жеңил, Сласка ака. породада кимге жакса, номерлерине байланышка чыга бергиле, туугандар.